Азаттықтың сайты Қырғызстанда 2 айға блоктолды. Бөгөттү кантип айланып өтсө болот. Телефонго Orbot, Lantern, Psifon, GNT-Link тіркемесін жүктеп алууну сунуштайм. Булар ишеничтүү жана акысыз VPN кызматтар. Анткени аларды цензурага каршы ачык коомду каалаган адистер иштеп чыккан. VPN деген эмне жана эмне үчүн ар бир телефондо коюлушу зарыл. VPN бөгөттөлгөн кайсы бир сайт же соц тармакка кирүүгө багытталган, бирок анын башка да артыкчылыгы бар. Бул технология сиздин маалыматты башкалардан жашырууга мүмкүнчүлүк берет. Албетте, интернетке кирбесеңиз тобокелдик жок, бирок ага туташар замат сиз тууралуу айрым маалыматты бир топ киши биле алат. Мисалы, сиздин интернет провайдерге маалымат түшөт же Wi-Fi-га кошулсаңыз, роутердин ээси маалымат ала алат. Сиз кирген сайттарда эмне маалымат издегениңизди биле алышат. Хакерлер же бийлик өкүлдөрү да жеке жашооңузга көз салышы мүмкүн. VPN сиздин маалыматты жашырууга көмөк көрсөтөт. Жөнөкөй сөз менен айтканда, VPN сиз тууралуу маалыматты шифрге салып, кайсы сайтка кирип жатканыңызды жашырат. Маалымат виртуалдык серверден өтүп, издериңиз жоголот. Кыргызстанда туруп бөгөттөлгөн сайтка Европадан же Америкадан киргендей элес калтырасыз. App Store же Google Play'ден Азаттыктын мобилдик тиркемесин жүктөп алыңыз. Анда VPN орнотулган. Демек, Азаттыктын бардык материалдарын тоскоолдуксуз окуп, угуп же көрө аласыз. Эгер VPN машакаттуу десеңиз, Tor браузерин орнотуп алсаңыз болот. Ал VPN сыяктуу эле иштейт, бирок маалыматты бир эмес 3 виртуалдык серверге айдап, кодко салат да, жыйынтыгында сиз жөнүндө маалымат орду түбү менен жашырылат. Керек болсо, сиз кирип жаткан сайттагы трафик кайсы өлкөдөн, кайсы гаджет же браузерден келгенин билбейт. Тордун пияз менен салыштырылганы бекеринен эмес, анткени анын коргоосу пияздай эле көп кабаттуу. Албетте, сайт бөгөттөлгөнү менен социалдык тармактардагы баракчаларыбызда бардык жаңылыктарды чагылдырып жатабыз. Болгону ыңгайлуу жолун тандап алыңыз.